2 gündön beri dayınsız bolup jatkan Себат Билим берүү борборунун жетекчиси Орхан Инандынын табылбай жатканына байланыштуу Ички иштер министрлиги адам урдоо беренеси менен кылмыш ишин козгоду. Бул туурасында мекеменин маалымат борбору билдирип, сотко чейинки өндүрүш ишти министр Улан Ниязбеков көзөмөлүнө алып, Орхан Инанды күчөтүлгөн тартипте изделип жатканы маалымдалды. Бул факты Кыргыз Республикасынын Жазы кодексинин 170-чи беренеси боюнча адам урдоо кылмыштардын жана жоруктардын бирдик рейстерине катталды. Сотко чейинки өндүрүш ишинин алкагында ИИМден, Бишкек ШИИБден, Октябрь РИИБден тажрыйбалуу ыкчам кызматкерлер менен тергөөчүлөрдөн турган ыкчам иликтөө тобу түзүлүп, бөлүнгөн аймактар боюнча Орхан Инандынын жүргөн жерин аныктоо боюнча бардык зарыл болгон тергөө иш аракеттери жана издөө иш чаралары жүргүзүлүүдө. 1-июндан бери дайыны табылбай жаткан Орхан Инандынын табылышын талап кылгандар бүгүн Түркиянын Кыргызстандагы элчилигинин алдына Орхан Инанды табылсын, билим бергендерге тийбегиле деген жазуусу бар плакат тарды көтөрүп нааразычылык митингине чыгышты. Алардын арасында Сапат билим берүү мекемелеринин мугалимдери, бүтүрүүчүлөрү жана алардын ата-энелери бар. Эки мамлекеттин ортосунда мамилеге бир кишинин деп ушинтип коет да, ар бир кишинин адамдын өмүрү, эркиндиги маанилүү. Анан мамилеге карай берип туруп элибизди бере берсек, анда бул биринчиден бул маселе, муну кайталаш маселеси. Бул Кыргызстандын эгемендүүлүк маселеси да. Эгемендүүлүгүбүздү биз эгемен укуктуу мамлекет экенибизди далилдегибиз келсе, анда биз айтышыбыз керек. Урматтуу коңшу мамлекет, биз силерди сыйлайбыз, урматтайбыз, жакшы мамиле болгонго кызыктарбыз, бирок бул биздин өзүбүздүн ички иштерибиз деп коюш керек да. Ошондо гана биз укуктуу мамлекетибиз экенибизди далилдейбиз да. Анткени менен Түрк элчилигинде Орхандын жоголушу боюнча маалымат жок экени, андыктан комментарий бербери белгилүү болду. Ушул эле учурда Орхандын табылышын талап кылган митинг өкмөт үйүнүн алдында уланып, чогулгандар министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов чыгып аларга маалымат берүүсүн талап кылышты. Эл менен жолугушууга президенттик администрация жана ИИМдин өкүлү чыгып, жетекчилерге тийиштүү тапшырмалар берилген билдиришти. Тергөө тобу түзүлгөн. Тергөө тобунун түзүлгөндүгүн, ошол жерде иштеп аткандыгын өзүңүздөр барып көрүп, мынакей модератор менен сүйлөштүк, 5-6 адам Орхан Инанды 31 майдан 1 июнга караган түндөн бери дайынсыз болууда. Анын эшиги ачылган унаасы Борбордогу Малдыбаев көчөсүндөгү 9-10 үйдүн аралыгында табылган. Президент Садыр Жапаров да дайынсыз жоголгон кыргыз жаранын издөө боюнча УКМКга ИИМге тапшырма берген.